таңдап алғанның себеби бұл бала кезімен эле мамлекетибизде тынччылык, тартип болушун каалап, кенедей менен кыялданган укуктук актыларды конкреттүү өлкөнүн жараны болгондон кийин сөзсүз аткаруусу бул милдет деп эсептейм. Парыз болсо биз аскерге барып кызмат өтөш, өзүбүздүн тарыхыбызды билиш, мамлекеттик тилибизди билиш бул биз үчүн парыз болуп эсептелинет деп эсептейм. Ички иштер министрлигинин биринчилигине барганда биринчи жолу барып капитан команда болуп барып Кыргыз Республикасынын туусун биринчи орун алгандар көтөрчү экен. Мен байкабай барып көтөрүп атканда аркамдагы кесиптештерим Алмаз Бергел, сен биринчини ал дексиң, биринчини алганда анан көтөрөсүң деген албетте туура түшүнүү менен мамиле кылышат. Ар дайым колдоп турушат. Келе жаткан майрамдар менен ушу кесиптештериме каларым чындан сол узун өмүр кызматында ийгилик болушун каалайм.